Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Арбаңыздар, бүгүн 28 май 2024. Силер менен кайрадан миграция жаңылыктары. Сөз баштарынын астына биздин YouTube каналды колдоп, досторуңуздар менен бөлүшүп коюңуздар. Себеп миграцияга тиешелүү эң актуалдуу расмий жаңылыктарды ушу биздин каналдан ала аласыздар. Кыргыз Республикасынын Россия Федерациясындагы атайын ыйгарым укуктуу элчиси Гүлнара Клара Самат айым жумуш ордунан бошотулду. Россия Федерациясында жогорку бийик деңгээлдеги чиновниктер никап кийүү, жолук салууну тыюуну сунуштап жатат. Россия Федерациясынын мамлекеттик думасынын депутаттары тарабынан диаспораларды иноагент деген статуска берүүнү сунуштап жатат. Июнь айынын 1-нен баштап Россия Федерациясы боюнча жана Москва шаары боюнча катуу рейд башталабы. Урматтуу мекендештер, Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нуркожоевич Жапаров буйрукка кол койду. Кыргыз Республикасынын Россия Федерациясындагы атайын укуктуу элчиси Гүлнара Клара Самат айымды жумушунан бошотуу үчүн. Гүлнара айым болсо элчи катары 3,5 жылдан ашык Россия Федерациясында иштеп кетти. Андан тышкары Армения Республикасындагы элчиси болчу. Бир убакта ошол эки өлкөнүн элчиси эле. 3,5 жыл баш аягы иштеди. Азыр болсо жаңы жумуш ордуна кетүү себеби менен Россия Федерациясынын элчилигинен ордунан бошотулду деп айтылып жатат. Кайсыл жумушка барды ал боюнча маалымат жок. Жана анын ордуна кайсыл элчи келет, кайсыл киши келет, дагы азырынча расмий маалыматтарда эч кандай маалымат жок. Ошол себептен күтүп туралы, кандай элчи келет, кандай элчи эл менен иштешет, жана ошол биздин чет жерде жүргөн мекендештердин, мигранттардын көйгөйүн билген киши келеби, аны да күтүп туралы. Россия Федерациясында адам укугун коргоо кеңешинин жетекчиси Валерий Фадеев айтып кетти. Никапты, бул жанагы жолук салынган, жолуктан дагы көзүнө чейин жаап алып, ошо көзүн эле ачык койгон, ошол никап кийгендерди тыюу салууну сунуштап жатат. Бул коопсуздук иретинде дагы ошол никаптын ичинден ар кандай жаман ойлуу адамдар болушу мүмкүн, полициядан, камералардан өзүн катып жүрүшү мүмкүн деген ой менен айтып атат. Эми Россия Федерациясында ушул ойду Калуга областынын жетекчилиги дагы колдоп атат. Балким ошо Калуга областында ошондой биринчилерден болуп, ошо никапты тыюу салынат. Борбордук Азия мамлекеттеринин ичинен Тажикстанда ошо никап кийүү боюнча расмий түрдө тыюу салынган. Россия дагы ошол практиканы колдонолу деп сунуштап жатат. Бул жаатында эки жаат болуп кетти. Кээ бирөө туура десе, кээ бирөө туура эмес деп. Диний өкүлдүн көз караштары боюнча бул туура эмес. Себептен бул мусулмандар арасында көптөгөн туура эмес түшүнүккө алып келет деген жана ошол адам укугун бузууга алып келет деп айтып жатышат. Эми Россияда болсо эң жогорку калк бул биринчиден орустар, титульный народ деп коет. Экинчи титульный народ бул татарлар. Татарлар көп, андан тышкары Кавказ, анын баары эле мусулман. Ошон үчүн Россия Федерациясында балким айрым аймактарында ошо никап кийүүгө тыюу салышы мүмкүн, бирок толугу менен тыюу салынганга бул эч кандай мүмкүн эмес, жана адам укугун бузууга бул тилекке каршы эмес, адам укугун бузууга бул кирет. Ошон үчүн үмүттөнүп туралы, мындай мусулмандар үчүн болбойт деп. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Арбаңыздар, Москва жергесинде таксопарктар абдан көп. Бирок ушул таксопаркты биздин мекендешибиз Бишкектин кулуну Акрам деген жигит ачыптыр. Эң жакшы шарттар менен подключение кылат, арендага берет жана выкупка да машиналерди берет экен. Биз сунуштайбыз, текшердик. Диаспорадан десеңиз эң жакшы шарттарды түзүп берет. Номери +7 495 085 50 00. Дагы бир жолу диаспорадан жакшы шарттарды түзүп берет. Россия Федерациясынын мамлекеттик думасында КПРФ фракциясынын депутаты Михаил Матвеев диаспораларды иноагент деген статусту бекиткиле деп сунуштап жатат. Эми иноагент деген сөз бул орустардын тилинен жалпак тилге которсок, бул мамлекет душманы деген статус. Эми бул жерде диаспора жеке эле кыргыз диаспорасы эмес, бул жерде көптөгөн диаспоралар бар. Армян диаспорасы, Азербайджан диаспорасы, башка өлкөлөрдүн диаспоралары бүт бар экен. Биринчи ирет ошо диаспоралардын эң биринчи максаты өзүнүн элин
өзүнүн калкын, өзүнүн мекендештерин аброюн көтөрүү жана эки өлкөнүн ортосунда мост болуп туруу. Башка диаспораларга караганда кыргыз диаспорасы өтө чоң эмеспиз. Бул жерде грузин диаспорасы, армян, Азербайжан, эзилтеден калган диаспоралар бар, еврей диаспоралар бар. Ошолордун баарын тең ошо иноагент деген статуска кылып коюу бул негизинен эле күлкүлүү нерсе. Себептен диаспоранын эң биринчи максаты биринчи ошо элдерине жардам берип, андан тышкары эки өлкөнүн ортосунда көпүрө болуп берүү. Мисалы үчүн элчилик бул расмий өкүл болуп эсептелет. Элчилик бул мамлекеттин жүзү, а диаспора болсо ошол жерде жашаган коомчулуктун, элдин жүзү болуп эсептелет. Ошон үчүн бул депутат Матвеевдин сунушу чекке кагылат деген терең ишеничтебиз. Бизден тышкары дагы башка диаспора жетекчилери дагы азыр расмий кат менен тийиштүү органдарга ошол айтууну талдап бериңиздер деп суранып атат. Кудай буйрса, диаспора гүлдөп, өсүп, мекендештерге пайдасын тийгизет деген ойдобуз. Ар кандай социалдык тармактарга рейд 1-июндан баштап рейд жүрөт экен деп маалыматтар келип атат. Бирок МВД тарабынан биз расмий сурадык, эч кандай азырынча рейд күтүлбөй эле. Бирок Россия Федерациясында негизде жылына Москва жергесинде 3 жолу плановый рейд болот. Ошо үчөөнүн бирөөсү дайыма ошо июнь айында келчү. Былтыркы 2023 ошол 15-июндарга келген, тактап айтсак, ошо 19-июндан баштап андан ары 11 күн рейд болду эле. Ошон үчүн жайкы плановый рейдте болуп калышы мүмкүн. Документтерди тууралап, эң биринчи эмгек келишимин тууралап туруп, анан кийин регистрацияңыздар кокусунан базада болбой кала турган болсо, же болбосо ошол Кыргызстанга барайын деп атсаңыз, билеттин копиясын заранее чыгарып алып туруп, ошо билеттин копиясын жаныңызга алып жүрсөңүз, кокусунан сотко барып калсаңыз, ошо билетти көрсөтүп, Кыргызстанга баратат элем, учуп баратат элем деп ошо сотко билетти көрсөтсөңүз, силерди ошо депортация кылбайт, Сахаров аркылуу выдворение кылышы мүмкүн, бирок депортацияга жардам берет. Ошон үчүн билетти жаңылантып, регистрацияңар жок болсо, ошо билеттин копиясын жаныңызга алып жүрүңүздөр, урматтуу мекендештер. Эми сөздө улай билетти улай ошо кыргыз мекендештер бар, билет сата турган, баарыбыз эле Кыргызстан учурда билет алабыз. Авиаселфтен албай, башка приложенияларды албай кыргыз мекендештерди колдоп коелу. Асман Айыр деген билет саткан уюм +7 925 129 64 56 номери. Добрынинский метрода жайгашкан, доставкасы менен же болбосо жакшы шарттары менен силерге ошо билет алып берет. Сак саламат болуңуздар, жаңылыктар болсо айтып турабыз. Анан сөз аяктарынын астында регистрация тууралуу Кудай буйрса жакында чоң өзгөрүү болот, жакшы жакка өзгөрөт. Аны кийинки жаңылыктардан Кудай буйрса угасыздар. Көрүшкөнчө.